Adilet Baltabayga borçlumdu. Veli Saspekovka borçlumdu. Veli Saspekovka borçlumdu. Tilekmat Gurenovka borçlumdu. Tilekmat Gurenovka borçlumdu. Amangeldi Artakovka borçlumdu. Amangeldi Artakovka borçlumdu. Kırız Tekşenaliyevke borçlumdu. Kırız Tekşenaliyevke borçlumdu. Siyasi tutkundarga borçlumdu. Siyasi tutkundarga borçlumdu. Қамақтағы активистердің жақындары акцияға шығышты. Бүгін 30 августта Бішкектегі Максим Горький атындағы Есалу бағында қамақтағы активистердің тарапташтары, туғандары акцияға шығышып, президент Садыр Жапаровқа қайырылу жасашты. Акцияға келгендер президент Садыр Жапаровқа қайырылышып, активистер Әділет Балтабай, Ырыс Чекшеналиев, Тілекмат Куренов жана башка қамақта отырған активистерді бошотууну сұранышты. Буга чейин алар өкмөт үйүнүн алдында акцияга чыгууну пландашкан, бирок милиция кызматкерлери өкмөт үйүнүн алдында митинг өткөрүүгө тыюу салынганын айтып, уруксат берген эмес. Эскерте кетсек, активист Адилет Али Мыктыбек массалык башалмандыкка чакырык жасоого шектелип, 30-июнда камакка алынган. Ал эми активист Ырыс Чекшеналиев Facebook-тагы Политузник баракчасында УКМКнын мурдагы төрагасы Абдис Сегизбаевдин жетим тоо боюнча архивдик билдирүүсү жарыяланган үчүн кармалып иш козголгон. Ал 2 айга камак алынган. Ал эми Тилекмат Кудайберген уулу Facebook-тагы баракчасы аркылуу бийликти кулатууга чакырган деп айыпталып, 2021 жылдын 15 мартында кармалган. Ошол бойдон камакта. Булак репортер кеже. Урматтуу кыргызстандыктар, биз бүгүн Адилет Балтабайдын колдоо боюнча жаштарга колдоо боюнча келип отурабыз. Абака чейин кесилип кетти. Ортосу болсо сизде отурат. Тергөө абактарында. Аяк болсо үй камактарында жүрүшөт. Мына нерселер биздин мамлекеттерде өнөгө төлөмүш нерсеге айланып бараткандыктан улам жарандык коом ар бир жерде ар бир ошол коомдук көргөн жарандардын туугандары, достору коргоо комитеттерин түзүп, ар бир саясий тутумдарды колдоо жана коргоо комитетин түзүп, ошол мактап президентке бүгүнкү күнү кайрылууну туура деп эсептедик. Себеби өзүңүздөр билесиздер туугандар, эртең 31 август күнү биздин кыргыз мамлекетинин эгемендүүлүк алганына 32 жыл болушуна келип калды. Бирок бизде мамлекетибиз эгемендүү болгондо 32 жыл дегени менен муну балким бийликтегилер үчүн сезилип аткандыр, бирок карапайым калк үчүн эч кандай эгемендүүлүктү сезбей элебиз. Качан гана бийлик башына жаңы адамдар келбесин, жаңы президент келеби, жаңы ошо бийлик структурасына ар түрдүү адамдар келеби, элге карата эркин сөзгө, сөз эркиндигине, жарандардын өзүнүн укуктарын коргоосуна карата ар дайым кысым чагымчылдыктар тынымсыз уланып келүүдө. Ошондон улам эгемендүүлүктүн алдында биз символично бүгүн чыгып отурабыз. Эгемендүүлүк качан болот? Эгемендүүлүк болот эгерде ошол элдин, ошол мамлекеттин жарандары ар бири өзүнүн ой пикирин эркин түшүндүрө алса, өзүнүн позициясын, өзүнүн жарандык позициясын кенен чагылдырып бере алса, ага эч кандай саясий кысым болбосо, саясий куугунтуктар болбосо, түрмөлөргө камоо жана коркутуу үркүтүүлөр болбосо, ошондо ал толук кандуу эгемендүү мамлекет болуп эсептелет. Тилекке каршы биз бүгүндө толук эгемендүү мамлекетке окшошпой жатабыз. Мына өзүңөр көрүп атасыңар, казино маселеси боюнча чыккан активист Адилет Балтабайды болбогон бир пост жазып койгон нерселер үчүн, фейсбукка жазган 1-2 пост үчүн жаманатты кылып тергөө кызматтары, 1-май район тергөө кызматтары кылмыш ишин козгошуп, жалаа менен, жалган жалаа менен 2 айдын жүзү болду мына абакта кармоо отурушат. Ага чейин элдик курултайларды уюштуруп келген 7 дубан кыймылын уюштуруп, бир учурда Садыр Жапаров эркиндикке чыгышына чоң түрткү берген Амангелди Артыков деген жараныбыз бар. Ал киши бүгүнкү күндө камакта отурат. Мына эртең күнү анын дагы соту болот. Өзүңөр билесиңер, Тилекмат Күрөнов деген жигитибиз ошол октябрь революциясынан кийин ушундай бир катуу жарандык позицияларын көрсөтүп, ушул эле Садыр Жапаровдун саясатына мындай бир айрым жерлерине сын пикир айтып коюп, конституцияга сын пикир айтып коюп, жетим тоо иштетилбесине сын пикир айтып койду эле, аны дагы болбогон жалаа менен, жок жердеги иштерди токуу менен алып барып камап коюп, бүгүнкү күндө соту керек болсо исполнениядан өтүп, мындай үй камагына чыга турган жерине келип калды эле, толук бошотула турган жер. Тилекке каршы бирок бошот элек. Мына ошондон улам биздин кайрылуу. Урматтуу Садыр Нургожоевич, биринчиден эртеңки
мамлекет үстүн эгемендүүлүгүн 38 жылдык болуп жаткандыгы менен жалпы ушул элдин атынан саясий туткундардын атынан сизди да куттуктайбыз. Майрамыбыз кут болсун. Ошону менен катар эле бул жерде айныгыз жана артка кечиктирилгис биздин өзүн талап суранычыбыз бар. Ушул эгемендүүлүктүн күнүнө карата саясий куугунтук көрүп аткан жарандарды, активисттерди саясий куугунтуктар токтотуп, баарын үй камактарында жүргөндөрүн да бошотуп, абакта жаткандарын да бошотуп, баардыгына эркиндик беришиңизди биз сизден талап кылабыз. Себеп дегенде өзүңөр билесиңер, качан гана ушундай мамлекеттин башына кыйчалыш күн түшкөндө, революция күндөрү болгон. 2010 7 апрелде, 2005 24 мартта, 2020 жылы 5 октябрда элдин алдында кимдер жүрдү эле? Туура ушулар силер куугунтук көрсөтүп аткан жарандар элдин келечеги үчүн деп, кызмат үчүн эмес, баса белдеп айтып кетейин. Кызмат үчүн болсо алар бүгүнкү күндө кызматта отурушмак. Элдин келечеги үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн деп өпкөлөрүн көтөрө турган байкуштар, өз жандары менен, өз ден соолуктары менен тоокелге салып, мындайча айтканда келечеги үчүн өздөрүн башын сайган адамдар. Бүгүн силер алардын канатын кайрып темир торго камап отурасыңар. Кечээ Тажикстандын баскынчылары бизге басып киргенде, ушул эле жарандар чуркаган бойдон жетип барышкан. Биздин Баткенбек туугандар кор болбосун. Жөндөн жөн кырылып кетпесин, жөндөн жөн ого түшүп болбосун. Жерибиз коңшу мамлекеттерге өтүп кетпесин деп мындай жарандык позицияларын бекем сактап чуркап беришкен. Силер биздин алдыбызга чыккан мыкты жарандарыбызды, катыктуу активисттерди, патриот жарандарыбызды мынтип канаттарын кайрып, элдерин өмүрү бере турган болсоңор, эртең мамлекеттин келечеги үчүн ким күйүп, ким туруп берет? Аркаңарда жүргөн бир уч кошанатчылар жана фейсбук соцсеттерде отурган фейктер силер үчүн эч кандай армия болуп бере албайт. Силерге алар эч кандай туруктуу күч да болуп бере албайт. Ошолор керек болсо башыңардан бак тайган күнү аркаңардан жаман сөздү, жаман ушактарды таркатып отурган адамдар болуп чыгат. Колуңардан келсе мындай элдин кадырлаганды үйрөнгүлө, юрт башында турган чоңдор. Ушул жарандарды керек болсо, эми биз ал жарандардын ички ой түйүмүн билбейбиз, бирок биз аларды коргоо комитети катары айта кете турган нерсе булардын ички потенциалын дагы, саясий дареметин дагы, адамдык касиетин дагы керек болсо эл үчүн мындай бир иштетип, чоң иштерге жаратса болот. Ошондон улам биздин токетер жер кайрылуусу ушул. Садыр Нургожоев урматтуу кыргыз элинин президенти, абактагы саясий туткундарды бошотуп бериңиз, биз сизден суранабыз. Рахмат. Мен сүйлөйүн бе? Урматтуу бийликтегилер, Кыргызстанда адилеттик орномоюн өсүү болбойт, андыктан адилеттикке келели, калыс бололу. Ошол адилеттикти, калыстыкты орното турган бийлик башында Садыр Нургожоев, сиз өзүңүз башында турасыз. Сиз да бир келсекте адилеттиктен кор болгонсуз. Андыктан суранарбыз жаштарды, аны менен кошо саясий туткунда жаткан Алмашыр Шенш Атамбаевди эң жок дегенде 4 айга Россияга дарыланууга жөнөтүңүз. Бул сиздин колуңузда. Рахмат сиздерге.